ушундай ишандуу маанай менен биз көрсөтөбүздүн жүрүшүн дагы да кол салдын көздөй улантып жаткан чагыбыз. Сиздерге буга чейин да айтып өткөнбүз, өзгөчө сыйлуу коногубуз жакшы бир жаңылыктар менен бөлүшүү үчүн келет деп. Анда көптөгөн мыкты ырлардын жаратуучусу деп айталы, буга чейинки чыгарган ырлары көптөрдүн жүрөгүнөн түнөктөп, азырга чейин суранып угуп келишет. Ким деп турган болсоңуздар, Мунарбек Кадыров бизде конокто. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кутман таңыңыздар менен. Сиздин да кутман таңыңыз менен студиябыздан көргөнүңүзгө кубанычтабыз. Жакшы келип алдыңызбы? Жакшы келип алдык. Жол аябай тыгын, шашып кечигип келдик айтор. Ооба, ошентсе да келгениңиз үчүн ыраазычылык билдирели. Негизи ошол таңкы уйку дейбиз, ордубуздан туруп ошол жумушту жасоодагы бир чоң бир кыйынчылыктарды жаратат экен кээ бир учурда. Анан негизи билебиз, ошол чыгармачыл инсандар, айрыкча музыканттар көбүнчө түнкүсүн иштеп, түнкүсүн иш алып барат. Анан эртең менен таң канчаларда атат сизге? 7:30 атат. 7:30 чейин ошо багымдат намазын окуйм. Ошондон кийин кээде чарчап калсам кайра уктайм, ал болбосо дальше иштеп кете бересиз. Абдан сонун байкасак, акыркы убакта дагы өзүңүздүн репертуарыңызга жаңы ырларды кошуп, клиптерди тартып, чыгармачылык менен абдан катуу киришип иштеп атасыз, э? Быйылкы жылы бир өзгөчөлөнүп чыгалы деп аракет кылып атабыз. Дагы да жаңы чыгармалар жазылып атат. Чыгарып атабыз. Акыркы ырларыңызга, ошол акыркы клиптериңизге токтолуп өтсөк. Ошол эле сүйө берем, ошол эле Айсанам аттуу, э? Айсанам негизи жайда чыгыш керек болчу. Бир аз себептерден улам биз эмеге тартып келгенден кийин компьютерибиз бузулуп калып, анан ошонун ремонтуна бир аз убакыт кетип калды. Анан ремонт бүткөндөн кийин чыгардык жайкы клипти кышында. Анан азыр сүйө берем деген клип тартканбыз ошолорума. Бүгүн эртең буюрса YouTube каналыбызга салабыз. Абдан сонун, чындыгында ошол абдан иштеп атканыңыз, жаңы ырларды байма-бай чыгарып атканыңызды биз да ошол соц тармактардан көрүп күбө болуп жаткан учурубуз, ийгиликтерди гана каалагыбыз келип жатат. Рахмат. Келиңиз анда, биз сизден бир жакшы чыгарма күтүп жаткан учурубуз. Келиңиздер анда, жалпы биздин телекөрүүчүлөрүбүздүн урматына бир чыгарма аткарып элелик. Кандай чыгарма болсун? Балким сизди тааныткан дейбизби? Сизди көргөндө ошол ырды эстеткен дейбизби? Кайрылып келсе дедим, сен элең эңсегеним, армандын суусун кечеремин. Азабын көтөрөмүн, мейли сен кете бергин, эми мен сенсиз өтөрмүн. Укмадың эх садага, уштубу сүйүү абага. Учкундай алолонгон сезимдер батты санага. Сен кете берген, сүйүүнө жете берген, сүрөтүм жүрөгүмдө сакталат эселегим. Батпастан санааларга бактылуу болгон садага. Мейли сен кете берген, мен сени кечиремин. Мендеги ак сүйүүнү мен кантип өчүрөмүн. Жан дүйнөң жаралаба, бактылуу болгон садага. Жанымда болсо дедим, торума консо дедим, келбедиң сенсиз өтөрмүн. Сагынып эңсегеним, кайрылып сен келбедиң, жалгыздык күнүм кечермин. Укпадың эх садага, ыйлатып кеттиң башкага. Учкундай алолонгон сезимдер батты санага. Мейли сен кете берген, сүйүүнө жете берген, сүрөтүң жүрөгүмдө сакталат эселегим. Батпастан санааларга бактылуу болгон садага.
санки өчүрөмүн жан дүйнөң жаралабан бактылуу болгун садага бактылуу болгун садага Баракелде деликчи чындыгында таң эрте өзгөчө бир жүрөктүн кылдарын черткен мыкты бир музыкалык чыгарма үчүн билебиз бүгүнкү күндө ошол студияда ырларды жазып иштеп жатасыз, ырчылар менен бирдикте иштеп жатасыз дегендей, анан баам салып карап көрө турган болсоңуз, бүгүнкү күндө кандай темадагы, кандай ырлар көбүрөөк басымдуулук, кандай ырлар көбүрөөк жазылып жаткан учур? Азыркы тапта ошол эски ырлар эле ошондой болуп атат. Ошону эле жаңылап мындай ырчыларыбыз жалкоо болуп атабыз бир аз. Мен деле ошо аранжировка жазам да. Эми студияга көбүнчө келишет да. Мындай даяр эле эмени, аранжировка музыканы, ошонун голосун убирайт этип эле ошонун үстүнө жаздырып алышып эле анан тойлордо ырдап ушундай болуп атат көбүнчө. Ошол. Чындыгында байкап баам сала турган болсок, ошо эски ырлар кайрадан жаңырып ырдалып жатканына баарыбыз күбө болот, олтурабыз. Айрым учурда чындыгында жүрөк кубантып абдан жакшы аткарганына күбө болсок, айрым учурда бир аз кап деп кейип калган учурларыбыз дагы болуп жатат. Себеп дегенде ырдын кээ бир учурда сөздөрү бурмаланып жетиштүү деңгээлде дагы аткарылбай калган учурлар кездешип жатат. Ошондуктан чыгармачылыкка дагы абдан бир олуттуу мамиле кылууга учурдан пайдаланып дагы чакырып кетеличи. Анан жеке өзүңүздүн чыгармачылыгыңызда кандай жаңылыктар? Ошол клиптер тууралуу сүйлөштүк, алдыга пландар кандай болуп жатат? Буга чейин сүйлөшкөнүбүздө дагы абдан ушул билектүрө киришем деп жаттыңыз эле. Ооба, ошондо дагы жыйынтыгы көрүнө баштады окшойт э? Буюрса, эми көрүнө баштады. Эми баягы аранжировканы үйрөнгөнүмө ошондо бир аз көбүрөөк убакыт кетип калды да магача. Себеп буга чейин аранжировщиктерге барып эшигин каккылап аябай көп убактым кеткен. Ушунчалык мен өзүмө өзүм сөз берип, мен ушул нерсени үйрөнүп, өзүм ырларымды өзүм жазайм деп өзүмө сел коюп, буюрса азыркы күндө ошол күнгө жеттик. Өзүбүздүн ырларыбызды өзүбүз жасап. Анан жаңылыктар буюрса, жакын күндөрдө дагы жаңырыбыз чыгат, жаңы клип тарталы деп турабыз. Жүрөгүм айтат деген жакшынакай чыгарма. Темасы эле абдан сонун э? Ооба, буюрса. Элдин жүрөгүнөн түнөк табат деген жакшы ойдобуз. Демек жакынкы күндөрдө жүрөгүңүз эмне айтарына күбө болот турбайсызбы? Абдан сонун ошол аранжировка деп айтып калдык. Анан бул өнөрдү же болбосо бул нерсени, бул жумушту баары эле жасап кете албайт чындыгында. Анан кыйынчылык эмнеде экен? Өзүңүз айтып калбадыңызбы? Тырышып олтуруп, көптөгөн аракеттердин артынан деп э? Кыйынчылыгы ошол башта түшүнбөйсүң. Мен Азамат Такырбашев деген мыкты аранжировщик бар Кыргызстанда. Ошонун артына бир жыл отургам, сүйлөбөй. Ал монтип отуруп алып эме жазат, музыка жазайт, а мен артында отурам. Эмнени басып атат, эмнени эме чертип атат, кандай эмелер кылып атат, ошонун ар бирини жаттап, бирден үйрөнүп отуруп, ал чыгып кеткенде анын компьютерине отура калып, көргөн нерсемди кайталап, ошентип жүрүп үйрөндүм. Бир жыл, эки жылдай убакытым кетип калды ошого. Мүмкүндө жыйынтыгы кандай? Жыйынтыгы Кудайга шүгүр, эми аракет кылып, өскөнгө аракет кылып атабыз дагы да болсо, изденип. Келиңиз, анда биздин убактыбыз соңуна чыгып баратат. Дагы бир ырга кезек бербесек, биздин көрүүчүлөрүбүз таарынып калчудай. Келиңиздер. Кандай чыгарма аткарып берсек экен? Ушундай студияга келгенде ыр да табылбай калды, камераны көргөндө сүрдөнүп. Ошол сүйө берем деген чыгармабызды аткарып берейин анда. Жаңы чыгармага кезек бере турбайсызбы? Башка эле чыгармаларды башын таппай калышым керек экен. Кылыгыңдан эркелеген жаным менин, колдоруңдан жетелегим келет сенин.
gözüm perişte değil. Nurlusun tadından yaralı mı bu lünagı men üçün cakşından suyu verim canım seni ellerden başka çak bakır aygan gözlerimde bir beymin başka gülüm sürüp mağa karap cılmaygan yüzündü suya berin canım seni ellerden başka çak sürdün ömün söz ayt albayı uyalamın meni karap gülüp koysun kubanamın o tenir bergen taberigin ay açı özündü özümdün da kızganamın ayarım özündü suya berin canım seni ellerden başka çak bakır aygan gözlerimde bir beymin başka gülüm sürüp mağa karap cılmaygan yüzündü suya berim canım seni ellerden başka çak Баракелде дейли, ыраазычылык билдирели, сүйүүлөр эч качан өчпөсүн, жашоодо жоктошуулар эмес, коштошуулар эмес, ар дайым жолугушуулар, кездешүүлөр гана болуп турсун деген жакшы тилек менен биз дагы эфирибизди жыйынтыктайт окшойбуз. Убактыбыз бир аз тар болуп калды, бир аз аз болуп калды, бирок ошентсе дагы сизге ыраазычылык билдиребиз. Келип туруңуз, жакшы жаңылыктар менен баарыбызды кубантып туруңуз. Рахмат бар болуңуздар, сиздердин жалпы жамаатыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Сиздер менен ушинтип жүз көрүшүп атканыбызга биз дагы кубанычтуу болдук. Рахмат бар болуңуздар. Ыраазычылык билдиребиз. Биз Мунарбек мырзага ыраазычылык билдирүү менен бирдикте биздин убактыбыз өз соңуна жеткендигине байланыштуу сиздерге кош деп айталы. Ал эми алдыда болсо биз сөз кылып жаткан, биз кеп куруп жаткан дал ушул Айсана аталышындагы мыкты бир чыгармага дагы күбө болобуз. Ал эми бүгүнкү иш күнүңүздөр ийгиликтүү өтүшүнө дагы биз чын дилден тилектештигибизди билдирели.